Турасызбы? Ооба, биринчи орусча сүйлөп. Биринчи орусча. Турабыз, андан кийин. Мамлекеттик тилди сыйлап. Бублик кофейнясы. Мунун ичинде бир мамлекеттик тилди сыйлабаган, кыргыз тилинде жазбаган аш чечмектер бар экен. Саламатчылык. Барбы? Да, я вас слушаю. Отуруп жүрсөк болобу? Мунун кыргызчасы жок. Жок, алар жок. Кыргызча кыласыздарбы? Бактылуу сааттар деп жазып койсо болот да, бактылуу убакыттар, э. Бул жер көпчүлүк билген Бублик кофейнясы. Мунун ичинде бир мамлекеттик тилди сыйлабаган, кыргыз тилинде жазбаган аш чечмектер бар экен. Ошону көргөзөбүз азыр. Саламатсызбы? Сиз эмне боюнча? Жетекчилик барбы? Азыр эле эмне болду эле? Администратор барбы? Да, я вас слушаю. Отуруп жүрсөк болобу? Жүрүңүз. Саламатсызбы? Менин атым Айтилек, фамилиям Орозбеков, Кыргыз Республикасынын жаранымын. Сиздерде мынагу аш тизмектердин кыргызчасы барбы? Ооба, бар. Көрсөк болобу? Азыр алып келейин. Окей. Кыргызчасы бул, э? Сиздер кардарларды кыргызча эле тейлейсиздерби? Эгер кыргызча сүйлөп башташса, кыргызча учурашып, кыргызча Мен сүйлөшөбүз. келгенде сиз орусча учураштыңызго? Ооба, биринчи орусча сүйлөп. Биринчи орусча учурашабыз, сүйлөшөт. андан кийин. Мамлекеттик тилди сыйлап. Биздики көбүнчөсү орусча сүйлөйт да. Кимдер биздики дегенде? Ну, коноктор. Коноктор бүт орусча сүйлөгөндөр келеби, э? Ооба. Мынау мынунун деле кыргызчасы бар экен, э, мисалгачы. Могул жерде кофе бириктирет деп кыргызча жазылып турат. Андан кийин расмий тилде, бул мамлекеттик тилде кыргызча, андан кийин расмий тилде орус тилинде, андан кийин башка тилде жазыпсыздар. А эмнеге могу менюнун, аш тизмекти биринчи ачканда эле могул жерде кыргызчасы жок монучу? Мына бул жакта кыргызча бар. Кана. Кана. Мунун кыргызчасын таап берсеңизби? А, бул жакта жок экен, э? Жок экен да. Бар сизде. Мыналарды кыргызча кылып жазып коесуздарбы? Көрдүңүзбү? Бүт орусча. Кыргызча жок. Жок, тигил жакта новинкалар болгон да. А бул кыргызча эски бойдон калган окшойт. Ушулар мыйзам бузук экенин билесиздерби сиздер? Ооба. А билип туруп ушуну кылып атасыздар. Жок, бул эски бойдон калып калган да. Ну, жаңыларын вроде бы азыр чыгарып атышат. Могулчу мисалы. Мунун кыргызчасы жок. Жок, алар жок. Кыргызча кыласыздарбы? Мына мыйзам бузганда алып койбойсуздарбы муну? Мындай жерге койбой. Жок экен бул жакта. Мне кажется, жаңыларын чыгарып атышат азыр. Жаңы кыргызчалармы? Да. Мамлекеттик тилде. Баардык эле кардарлар жана сиздер келгенде орусча сүйлө деп сиздер антип талап кылбайсыздар, э? Жок. Өзү билген тилде сүйлөйт, э? Ооба. Коноктор кандай тил менен баштап сүйлөшсө, ошол тилде. А бул жерде иштегендер баардыгы мамлекеттик тилде, кыргыз тилин билишет, э? Кээ бирөөлөр бар. Ошондой да мыйзамдар Орус билесизби? кишилер. Коомчулук, ой, неме жана коомдук жайларда иштеген ар бир ишкерлер биринчи мамлекеттик тилди жакшы билиш керек, андан кийин расмий тилде. Жок, бизде сменада кишилер бар да. Кимдер кыргызча жакшы сүйлөшөт. Эгер кыргызча коноктор келсе, то ошол кишилерди жөнөтөбүз. Ошол боюнча айтып коесуздар сиздер анда, э? Макул, рахмат сиздерге. Мейлиңиз. Жакшы. Азыр бүт жакта ушул өтө жатасызбы? Ооба, чыгып атат. Мына да бактылуу сааттар деп жазып койсо болот да, бактылуу убакыттар, э. Все, мейлиңиз. Рахмат.